Эфиристол атабыз. Алғашқы қонағымыз менен таныштырганга да даярбыз. Сатуу бөлүмүнүн адиси кайсыл компанияда турсаңыз, KG Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнүн адиси Темирлан Аббай студиясына келип калган чагы. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Эртеңки маанайыңыз кандай? Эртеңки маанай абдан жакшы. Күнүмкүдөгүдөй эле. Эртең туруп, жакшы маанайдан алып, ысык чайдан ичип, сиздердин жумушуңуздарга, сиздердин телеканалыңыздардын жааматыңыздарга келип, буюрса жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп кеткенге даярбыз. Сонун. Эң сонун, бүгүн жумуш күнү. Бүгүн жумуш күнү. Азыр эфирден чыгып алып, жумушка аттанасыз. Кудай буйрса. Мындай суроо бергим келип турат. Азыр Барсбек жана Тынчтык объектилер тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Азыркы учурда Кудай буйрса кыштын кычыраган кышынан Кудай буйрса чыгып алдык. Эмиден баштасак, жазга жаңы күч менен, жаңы дем менен, жаңы жакшы жаңылыктар менен кирип келатабыз. Азыркы учурда Барсбек менен Тынчтык жилой комплекстерибиз бар. Ошолорду тапшырууга даярбыз. Бүттү. Бүттү. 99% бүттү. Эң негизгиси керектүү нерселердин баары даяр. Суусу бар, отоплениясы бар, эң негизги электричествосу бар. Болгон шарттардын баары түзүлүп берди. Эми Кудай буйрса элдерге тапшырып атабыз. Азыркы учурда 1-апрелден баштап Барсбек объектибизди тапшырып атабыз. Элдерге жакшы жаңылык. Буюрса жайга жакшы маанай менен, жакшы жаңы квартирасы менен, батири менен кирип жашаганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Сонун. Эң сонун. Ооба, экинчи сурообуз, Чыңгыз Айтматовдогу ордосу бүттүбү? Анан ошол бүт элек качан бүтөт? Анан квадратура боюнча кайсыл жерде тууралуу толук маалымат менен айтып кетсеңиз. Толугураак айта кетсем, бул биздин Чыңгыз Айтматов ордосу эң Сухабатыра магистраль жайгашкан, эң экологически таза жагынан бүт сапаттары келише турган жакшы объектибиздин бири. Азыркы учурда Чыңгыз Айтматов ордосу негизи өзү 3 блоктон турат да. Биринчи менен экинчи блокту Кудай буйрса эмдиги жылкыга элдерге тапшырууга даярданып атабыз. Жана ошондой эле сатууну токтотпой 3-блокту блокту баштаганбыз азыркы учурда. Котлован кезинен ал жакта азыр котлован казылып бүтүп, Кудай буйрса 1-этажга көтөрүүгө алектенип атабыз. Ал жакта азыркы учурда квартиралар сатып атабыз. Жакшы квартиралар, мисалы үчүн жакшы баа менен деп айтсам, рассрочка варианттары менен азыркы учурда баасын айта кетсем, мисалы үчүн 1-этаждан 9-этажга чейин жакшы баа болуп атат. $550 деп сатып атабыз азыркы учурда. Квадрат метрин да, мисалы үчүн. 10-этаждан 14-этажга чейин $500 деп атабыз. Бирок ал баа менен да токтоп калбастан, ар бир жараныбызга жардам берүүгө, мындайча айтканда, идти навстречу дегендей гибкий график менен түзүп берип атабыз рассрочка вариантын. 2,5 жылга 30 айга рассрочка вариантын түзүп беребиз. Ошондой эле өзүнө жаккан, өзүнүн көңүлүндөгүдөй болгон квартира, батир тапканга жардам беребиз да. Менин билишим боюнча батирлердин ичинде өзүнүн да схемасындагы алмаштырса болот, балким бир комнатасын чоңураак кылып, кыргыздар чоң залдарды жакшы көрөт да, ошондуктан ошолор дагы жасап бересиңер, Албетте, ал жагын биздин архитектор кыздарыбыз отурушат, ал жагынан өтө чоң жардам берет. Мисалы үчүн ар бир клиентибиздин өзүнүн ою бар да, мисалы үчүн кандай менин үйүм болуш керек дегенчи. Ошол ойду Кудай буйрса ишке жаратып, жардам бергенге аракет кылып беребиз. Эң сонун, мындай суроо бергим келип турат. 2,5 жылга рассрочкага батир беребиз атпайсыздар. Анан чет өлкөдө жүргөн биздин кыргыз жарандарыбыз да бар да, иштеп жүргөнчү. Дал ошолор рассрочкага батир алганга мүмкүнчүлүктөрү барбы? Бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы үчүн көбү келет да, биздер мисалы үчүн биздин Россиянын мигранттарыбыз депчи, граждандарыбыз депчи, ошол жагынан суроолор болуп калат да, алардачы кандай кылабыз десек, ал жагынан биз эч кыйынчылык жок. Россиянын гражданы болуп, кайсы чет өлкөнүн мисалы үчүн гражданы болбосун, ар бирине квартирага өзүнүн атына, өзүнүн жамаатына түзүп, документтерин ырастап, даярдап, батир алганга. Эгер чет өлкөдө болсо, рассрочкага алуу үчүн мамлекетке келүү зарылбы? Жок. Ошол жактан туруп рассрочкага ошол жактан иштеген жеринен эле, мисалы үчүн азыр заманбапты, мисалы үчүн банк аркылуу эле бизге төлөмүн ай сайын болобу, же болбосо квартал сайын болобу төлөп турушка мүмкүнчүлүгү бар. Эч кыйынчылык жок. Эң сонун. KG Group'тун негизи эле бүт объектилер жөнүндө мындай сөз айта кетсеңиз. Негизи бүт объектилер боюнча айта кетсек, мисалы үчүн өзүңүз деле жана деле угуп атасыз, Тынчтык, Барсбек, Чыңгыз Айтматов деп айтылып келе атат. Бүт баарынын наамы коюлган кыргыздын залкар инсандарын. Ошондуктан быйыл Кудай буйрса дагы 7-8 объектибизди эксплуатацияга тапшырып атабыз, Кудай буйрса.
жакын арада дагы жакшы жаңылыктар болот. Ал жагын кененирээк андан кайтып кетсем. Мен билген боюнча батир пландаштырылып жатканда дал ошол убакытта батирди сатып алган арзаныраак болот деп урукканбай, салынып бүткөндөн кийин сатып алганга караганда же кандай? Албетте. Мисалы үчүн каталган кезинде алып алган алда канча жеңилирээк болот, арзаныраак болот. Рассрочка варианты дагы узагыраак болот да, мисалы үчүн. Ошондой варианттар бар. Же болбосо кааласаңыздар, азыр бизге келген кайрыла турган биздин клиенттерибиз болсо, аларга даяр үйдөн дагы сунуштап бере алабыз батирлерди, и курулуп келаткан дагы квартиралардын батирлерин сунуштай алабыз да. Ошондой варианттарыбыз бар. Негизи орто ченемдөө бир турак жайды бүтүрүү үчүн канча убакыт кетет? Бир турак жайды бүтүрүш үчүн болжолу менен бир 2 жылдын тереги болот да. 2 жыл. Ошондо 2,5 жылга рассрочка алсаң, ошол үйдү төлөп бүтүш менен батир дагы бүтүп калат. Ооба. Негизи биздин азыр телегөрүүчү балким ушул рассрочкага батир алган пландары бар болуш керек. Башындагы кандай бир төлөм төлөш керекпи же жанакы бартер деп коет го, ошолорду дагы айта кетсеңиз. Мисалы үчүн башкы төлөмү негизи 30% башталат. Бирок 30%га карабастан дагы биз деген 20% дагы караштырып беребиз. Элдерге мындайча айтканда навстречу барабыз да. Айткандай жана ошондой эле эгерде акча жагыңыздан машинеңиз болуп акчага алмаштыра албай жатсаңыз, биз деген машинеңизди батирге алмаштырып беребиз. Бартерный условия деп коебуз. Келип өзүңүздөрдүн машинеңиздерди сунуштап, биз аны базар баасында баалап, батирге алмашып беребиз. Эч кыйынчылык жок. Демек, колдон келишинче кардарды мүмкүнчүлүгүнө карап батир берет. Эң сонун бирден батир. Ооба, абдан кызыктуу, аябай сонун айтып берип атасыз. Өзүңүз тууралуу бир аз айтып кетпейсизби? Бул жумушка кантип келип калдыңыз? Негизи өзүңүзгө жагабы бул жумуш деген сыяктуу? Негизи бул KG Group курулуш компания иштегенине ровно 1 жыл болду. 1 жыл мурун ушул март айында 27-синде мен KG Group'ка биринчи жолу келгем. Ал кезде эч понятием деле жок болчу, кандай болгон күнүңүз менен анда. Ооба, рахмат. Иштегениме 1 жыл болду. Абдан кубанычтамын. KG Group'та иштегениме азыркы учурда жумушум өтө жагат өзүмө. Бүт шарттарын түзүп берген биздерге, жаштарга. Негизи KG Group'та бизде азыркы учурда иштеп аткан 70-80% жаштар да. Биздин президентибиз Ташев Имамедин баарыбыздарга ушуна мүмкүнчүлүк берди. Өзүбүздү жумуштан иштеп көргүлө, сынап көргүлө, эмнеге жарайт экенсиңер деп ошого караштырып иштеп атабыз. Өзүңүз кечиресиз Бекмай, KG Group'тан батир алган турасызбы же алып койдуңузбу? Ачык сөз, мен өзүм жашайм KG Group батирин. Алып койгонсуз бул чейинде. Кандай экен ал? Өтө жакшы. Эң сонун. Суроом деле жок. Негизи жаз келди, сонун аба ырайы турат эшикте. Биздин телегөрүүчүлөрүбүзгө кандайдыр бир жакшы сөздөрүңүздү айтып койсоңуз. Телегөрүүчүлөргө айта кетсем, баарыңыздарга жакшы маанай каалайм. Эң негизгиси күч кубаттан деп айтам. Эң негизгиси ден соолуктан. Кудай буйрса, ар бириңиздерге биздин компанияга келип квартира батир алгыла буйрса, баарыңыздарга ар бириңиздин оюңузга жаккан, өзүңүздүн оюңуздагыдай болгон батир алганга жардам беребиз. Келиңиздер, кайрылыңыздар. Сурап берүүчү телефондорубуз. Эң сонун. Абай, бүгүн биз бакытка жетүү үчүн эмне кылыш керек? Бакыт эмне деген темада негизи эфир алып барып жатабыз да. Анан сиздин оюңуз боюнча бакыт эмнеде турат? Бакыт негизи бакыт менин тайкем дебейсиң? Жок, жеңемде бар. Негизи бакыт деген менин оюм боюнча бул күндө сен ата-энең, жакын адамдарың жаныңда туруп, эртең менен күндө таң атпай ошолордун жылмайысын көргөн, ошол бир бакыт деп ойлойм менин оюм боюнча. Эң сонун. Анан дагы бир кызыктуу суроо болуп атат. Эгер адам баласы өзүнүн жеке ою менен айтат эмеспи, өзүңө жаккан жумушту гана жасашың керек депчи. Анан биз билебиз, көпчүлүк учурда акча бакыт акчада эмес деген ой пикирлерди айтып калат. Бул туура көрүнүш. Анан бирок бакытты акчада көргөн дагы инсандарыбыз бар, адамдарыбыз бар, Дал ошол нерсени кандай ойлойсуз? Эгер адам баласы мен бакытты акчадан көрөм десе, бул туура көрүнүшпү же кандай? Бул негизи туура эмес го деп мен ойлойм. Анткени бакыт акчадан эмес болуш керек. Жана акчаны айтып коет го, деньги приходящие, уходящие депчи негизи. А самое главное ошо жакын адамдарың, жакын туугандарың, ата-энең жаныңда жылмайып, ар дайым жаныңда жүрсө, ошол андан чексиз бакыт жок го дейм.
Мен да Кол чабып коюш керек бул нерсеге. Абай чоң рахмат сизге. Кудай буйруп ишиңиз алдай карай улана берсин. KG Group курулуш компаниясынын кардарлары дагы көбөйө берсин. Ушундай жакшы эфир болуп бергениңизге. Анда кармабайлы, иштеш керек. Сизди кардарлар күтүп алат дегендей. Эфирибизди улантабыз. Бизде студиябызда KG Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнүн адиси Темирлан Абай болду.